Салам достор, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн бизде сабизден жасалган эң жөнөкөй рулеттердин бири болмокчу. Эгер кызык болсо, менен чогуу бирге болуңуздар. Бизге керектүү азыктар 500 грамм сабиз. Сабизди алгач сүргүчтөн өткөрүп алабыз. Андан кийин табага бир аз өсүмдүк майын куюп, май ысыганда сабиздерди салып кууруп баштайбыз. Өтө күчтүү отто эмес, ортоңку отто куурусак болот. Татымалдардан болсо жарым чай кашыктай туз, бир аз кара мурч кошуп эле. Андан кийин улам бат-баттан аралаштырып турабыз. Сабиздер тегиз бышып жана ошондой эле түбүнө тартып күйүп кетпеш үчүн. Сабиздер бышкандан кийин тезирээк муздашы үчүн башка идишке которуп, салкын жерге коюп койдум. Ал эми 4 жумуртканын агы менен сарысын бөлүп алабыз. Агын таза кургак идишке, ал эми сарысын болсо сабиздерге кошуп койсок болот. Жумуртканын агына 1 чымчым туз кошуп, миксердин жардамы менен чалып алабыз. Алгач төмөнкү ылдамдыгында, андан кийин ылдамдыкты жогорулатып, болжол менен 10 мүнөттөй жакшылап, аябай көөрүп чыкканча чалып алабыз. Жумуртканын сарысын дагы миксердин төмөнкү ылдамдыгында аралаштырып алсак болот. Андан кийин жумуртканын агын 2-3 бөлүп кошобуз дагы. Этияттык менен ылдыйдан өйдөнү көздөй акырындык менен баардыгын тегиз кылып аралаштырып алабыз. Бисквитти эми жакшы сапаттуу пергамент кагазына бышырсак, түбүнө жабышпай, ошондой эле чыгарганга да ыңгайлуу болот. Бир аз өсүмдүк майы менен майлап дагы койсок ашыкча болбойт. Андан кийин камырды ортосуна куюп, тегиз жайып алабыз. Формамдын диаметри 30-40 сантиметр, бирок четтерине жеткирбей жайып алдым, анткени бышып жатканда дагы бир аз жайылат. Духовканы алдын ала 180 градуска ысытып, болжол менен 8-10 мүнөттөй бышырып алабыз. Бышканын жыгач таякча менен текшерип алсаңыз болот. Өңү сары бойдон калышы керек, өтө кызартпай бышырабыз. Эми бир аз муздаганча ортосундагы толтурмасын даярдап алсак, мен 150 грамм плавленый сыр алдым. Бул кайра иштетилген жумшак сыр. Ошондой эле кез келген башка сырдан дагы 150 граммдай майда сүргүчтөн өткөрүп алабыз. Мен тильзитский аттуу сырды алдым. Көк чөптөрдөн болсо бир тутам укропту майда туурап алабыз. Ошондой эле каалооңузга жараша жарым тишче сарымсак кошуп койсок болот. Милдеттүү эмес, кошпой деле койсоңуз болот. Ошондой эле 4-5 аш кашык майонез кошуп, баардыгын жакшылап аралаштырабыз. Ошо менен толтурмабыз даяр болот. Рулетти орогонго ыңгайлуу болуш үчүн төшөп койдум. Бул тефлоновый коврик астына. Ошондой эле пергамент кагазын дагы төшөсөк болот. Ал эми бисквитти мына ушинтип тескерисинен жайып алабыз дагы. Этияттык менен үстүндөгү пергамент кагазын чыгарып, бетине толтурманы тегиз майлап чыгабыз дагы, андан кийин оройбуз. Мына ушинтип рулетибизди ороп даярдап алдык. Эми муздаткычка түнү менен калтырып койсок болот, же болбосо жок дегенде бир 2-3 саатка коюп коебуз. Андан кийин этияттык менен кесип дасторконго кое берсек болот.
Достор, мына ушундай аябагандай даамдуу, көрктүү жана назик рулетти сиздер дагы жасап көрүңүздөр. Ал эми бүгүнкү видео жакса, пайдалуу болгон болсо, ушул видеого лайк басып коюуну унутпаңыздар жана каналыма катталып, комментарий калтырып койсоңуздар дагы болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.